Орынбеков чегара чырына кыргыз тарапты күнөлөдү. Динара Кутманова кармалды. Көлдө эки кишини скутер сүзүп каза болду. Ушул жана башка окуялар топтомун айтып берем, амансызбы? Чолпон ата шаарында скутерде кырсыктаган 3 кишинин экөө каза болду. Бул тууралуу 25-июлда Саламаттыкты сактоо министрлигинин басмасөз кызматы билдирди. Мекеменин маалыматына караганда, окуя 23-июлда болгон. Бир эркек бала жана 2 кыз Чолпон ата шаарындагы жалпы дарыгерлер практикалык борборуна түшкөн. 24-июлда эркек бала менен бир кыз каза болуп калган. Алар 2000-чи жана 2004-чү жылы туулган улан кыздар экени айтылды. Дагы бир кыз хирургия бөлүмүндө жатат, абалы туруктуу деп бааланууда. Ал эми Ысык Көл райондук ички иштер бөлүмүнүн кызматкерлери кылмышка шектүү кармалганын, шектүү суракта өз күнөөсүн толугу менен мойнуна алганын билдирди. Жаратылыш ресурстары, экология жана техникалык көзөмөл министрлигинин мурдагы министри Динара Кутманова кармалды. Бул тууралуу Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетине билдиришти. Маалым болгондой, Кутманова коррупцияга шектелүүдө. Экс-министр мыйзамсыз коррупциялык иштерге кол алдындагы кызматкерлерди эле эмес, өзүнүн жакындарын, уулун, сиңдисин, үй кызматкерин, уулунун досун жана башкаларды тартуу менен жаратылышты жана экологияны коргоо тармагы үчүн жасалма долбоорлорду каржылоого арыз берүүнү уюштурган. 3 жыл ичинде каржылоонун жалпы суммасы болжол менен 969 миллион 568 миң сомду түзүп, анын 180 миллиону бул министрликтеги муктаждыктар үчүн мамлекеттик сатып алууларга бөлүнгөн. Ал эми жаратылышты коргоо жана сактоо боюнча 110 долбоордун алкагында жеке жана юридикалык жактарга 789 миллион 568 миң сом берилген. УКМКнын ырасташынча жалпысынан бул кылмыш ишинин алкагында 9 адамга айып тагылган. Алардын ичинен Кутманованын уулуна эл аралык издөө жарыяланган жана Түркияда кармалып депортациялоо чаралары көрүлүүдө. Улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитет буга чейин жаратылыш ресурстары, экология жана техникалык көзөмөл министрлиги менен ага караштуу жаратылышты өнүктүрүү фондунун кызмат адамдары коррупцияга аралашкан фактылар иликтенип жатканын билдирген. Коррупцияга аралашкан мамлекеттик кызматкерлер жазалана турганын УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиев өкмөттүн жыйынында билдирген. Оппозиционер саясатчы Равшан Жээнбековдун жубайы Салкынай Алимбаеванын камактагы мөөнөтү 25 сентябрга чейин узартылды. Мындай чечимди Бишкектин 1 май райондук соту 21 июлда чыгарган. Салкынай Алимбаева 25 майда улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттин тергөө абагына кармалган. Атайын кызмат ага козголгон иш боюнча азыркыга чейин маалымат бере элек. Буга чейин Алимбаеванын абалы начарлап жатканы айтылган. Ал эми Равшан Жээнбеков кемпроват иши боюнча айыпталып, ушул тапта Бишкектеги номер 1 тергөө абагында отурат. Саясатчы мунун баарын саясий куугунтук деп баалап келет. Кемпроват иши демекчи, абактагы кемпроват иши менен олтургандар мамлекеттик катчы Сүйүнбек Касманбетовго кайрылышты. Анда абактагыларды төңкөрүшчү деп атаган мамлекеттик катчыны сотко келип катышууга чакырышкан. Мамкатчы катары кемпроватчылардын үстүнөн ачык сот отурумун өткөрүүгө жардам берип, ошол ачык сотто кемпроватчылардын төңкөрүшчү экенин далилдөөчү бир далил эмес. Кимдир бирөөнүн кокустан жаңылып, бийликти күч менен басып алабыз деген ойлонбой айтып койгон сөзүн далилдеп берсеңиз, биз кемпроватчылар өмүр бою түрмөдө отурууга даярбыз. Эгерде ачык сот өткөрүүгө жардам бербей, айткан сөздөрүңүздү ачык сотто далилдеп бере албасаңыз, Садырхандын бакайы катары бизди 9 айдан бери мыйзамсыз камакта кармап отурган Ташиев, Зулушев, Ашырхаджаев, Жапбеков, Базарбеков баарыңар биздин ордубузга түрмөгө киришиңер керек. Айттыңбы далилде болбосо жооп бер же кечирим сура. Сиз Арча медиа редакциясынын жаңылыктар чыгарылышын көрүп жатасыз. Биздин YouTube каналыбызга катталыңыз. Биздин XTV телеканалынан көрүп жатсаңыз, экрандагы QR код аркылуу катталсаңыз болот. Ал үчүн телефонуңуздун камерасын экрандагы белгиге сканерлеп көрсөтүлгөн шилтеме аркылуу катталуу баскычын басыңыз. Чыгарылышка лайк басып, пикир калтырып бөлүшүңүз. Бул менен сиз объективдүү маалыматтарды жайылтууга көмөктөшкөн болосуз. 24-июлда кечке маал Кыргыз-Тажик чек арасында катталган чыр чатак териштирилет. Учурда чек арада абал туруктуу экенин Баткен облустук администрациясынын басмасөз кызматы билдирди. Буга чейин чек ара кызматы дүйшөмбү күнү чектеш аймактардын тургундарынын ортосунда чыр чатак чыкканын ырастаган. Баткендин Аксай Көкташ жолунда бараткан жергиликтүү тургундардын жолун 8 автоунадан турган колонна менен Ворух анклавынан Кожалы айылына багыталган тажик жарандары кесип, натыйжада тараптардын ортосунда муштаж чыккан. Ал арада аталган окуя боюнча президенттик аппараттын маалымат саясатынын жетекчиси Дайырбек Орунбеков пост жазып кайра өчүрдү. Анда Орунбеков окуяга кыргыз тарапты күнөөлөгөн.
Voruk taraptan Aksay айылы аркылуу 9 машина ЗАГС келе жатышкан. Ошол учурда Кыргызстандын жараны Аксай айылынын тургуну мас абалында тажик машинасын токтотуп, таш менен уруп айнектерин сындырып салган. Тажиктер машинадан түшө калып биздин 3 жаранды сабап салышкан. Жолугушуу болду. Күнөөлүүлөр боюнча териштирүүлөр болот. Учурда кырдаал тынч, жол ачык. Жол милиция кызматкерлери менен күчөтүлдү. Бул арада окуянын күбөлөрү менен жеке жолугушкан Аксай айыл өкмөт башчысы Алимбек Сабиров Дайыр Орунбековдун айткандарын четке кагып, кыргыз жараны мас абалда эмес экенин айтып чыкты. Баары соо болушкан, жабырлануучунун аялынан да сурадым. Ал ичкенби деп? Ал жок деп жооп берди. Эксперттин корутундусу жок эле адамдардын абалын комментарийлөөдөн алыс болууну суранат элем. Учурда соцтармак Орунбековдун постун кескин сынга алышууда. Жазбай эле койбоп тур. Булар мамлекеттик кызыкчылык дегенди түшүнбөгөн кандай немелер? Мен сыйлаган урматтуу УТРКнын кызматкерлери, Дайырбек Орунбековдун жазган посту боюнча жарандык позицияңарды билдирип койбойсуңарбы? Баткендеги окуяда биздин соо жаранды мас кылып, күнөөнү мойнуна ийип койуптур. Мамлекет иши оюнчук эмес, олуттуу иш. Көрүнгөндөр баарып алып, ботко чалып отурушат. Вебкам бизнесмен Даниэль Ажиевдин УКМКнын тергөө абагындагы камак мөөнөтү 29 сентябрга чейин узартылды. Ажиев июндун башында Өзбекстандан Бириккен Араб Эмиратына учуп кетердин алдында кармалган. УКМК ал жерден 80 дана компьютер тапкан. Компьютерлер аркылуу 300 оператор ар кандай сайттарда интимдик мүнөздөгү кызмат көрсөтүп иштегени. Ажиев бул бизнесин чет мамлекеттерде дагы жайылтканы ачыкталган. Эске салсак, Даниэль Ажиев 2018 жылы дагы кармалып, 30 000 сом айып төлөп эркиндикке чыгып кеткен. Соц тармакта Сауд Аравияга болгон иш сапарда ажылык зыяратын кылган президент Садыр Жапаров боюнча муфтидин пикири талкуу жаратууда. Анда Замир Рагиев Жапаров Мекеде өзүнө эч нерсе сурабай бир гана эл үчүн суранды деген. Коомчулук муну ашыкча кошоматчылык дешүүдө. Мына ошол жерде президентибиз менен дайыма Каабаны айланганда Каабанын ичинде Сафа Марвада дайыма бирге жүрүп, атайлап мындай тынчып аттым. Дайыма ушу эл жерге тынччылык берди. Дайыма эң менин үлгү алган нерсем президентибизден ушу биринчи элге суранганы, аалам элине. Андан ушу кыргыз элимди аман кыл, жаштарыбызды билимдүү кыл, элибизге ыйман бер, кудайым зар кылба, кор кылба деген гана сөздөр чыгып атты. Эң аягында ушу мен таң калган нерсем өзүнө эч нерсе тиленбей бир гана элге тиленгени ошо мени таң калтырды. Кудай Таала кабыл кылсын. Күндүн маанилүү кабарлары ушулар болду. Кайрадан көрүшкөнчө аман туруңуз.